Достор, бүгүн мен сиздерге жаңы салынган үй жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Таза суусу бар, азыр көргөзүп берем. Свет бар, жери 5 соток, кызыл китептүү, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Үй кирпич, колонна, сейсмопоястерин көрүп атасыздар. И ичиндеги бөлмөлөр уже даяр, сонун кылып ремонт кылып, санузелдерин жасап, сонун жасап койгон. Бул сатылуучу үй, менимче, баарыңыздарга эле жакса керек. Так, достор, сатыла турган үйдүн таза суусу бар. Мына, кудай буюрса, булактын суусун ичип каласыздар, муздак, өтө тунук, жакшы суу экен. Эгерде сиздер шаар жактан келген болсоңуздар, Мадыга келесиздер. Мадыдан өтсөңүздөр, Баш Булак, мектеп, айыл өкмөттөрү, заправкалары бар. Андан өтсөңүздөр, мына Ош Алай трассасы, ал жерде самомойка бар. Самомойкадан бул жака кирсе, Өжөр. Үйгө ушинтип атып келип калдым, досторум. Мына бул көчө ошо биринчи көчө экен Баш Булактынчы, трассага өтө жакын. Эмнеге себеп дегенде, мына, кана, о, мына фуралар өтүп кетип атат, мына көрүп атасыздарбы? Ош Алай трассасы ошол жер. Жакшы, биринчи көчө, о, ичкериге деле кирбейсиздер, биринчи көчө. Жери 5 соток. 5 соток болгондо көчө тарабы 20 болот, ичкериге 25 болот. Таза сууну чыгарган, нары жакта ажаткана. Үйдүн алдына шагылдарды төшөп койгон, сонун кылып. Карасаңыздар, кар жаасын, мөндүр жаасын, үйдүн алды жакшынакай болуп тура берет. Үйдүн узун турасы 10го 10, таза төрт комната, коридор менен санузелди кошпогондо. Кирпич, колонна, сейсмопоястары мына көрүнүп эле турат. Крышалары жабылган, суу түтүүчүлөр орнотулган. Кыскасы, современный, жакшы үйлөрдүн бири. Анан панорама, достор, панорама. Мындан карасаңыздар, айылдын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. Трасса мына, о, трасса көрүнүп атат, машиналар өтүп атат. Жакшы, эми жүрүңүздөр, үйдүн ичине бисмилланы айтып кирип барайлы. Жүрүңүздөр, мындай кылып басып келе беребиз. Мына мощный эшиктер коюлган, алюминиевый. Мындай кире берели эми, бутту чечпей эле. Киргениңиздерде эле коридор, холл деп койсом болот, кухня деп койсом болот. Бул жакта ошо баарыңыздар көргөн печка, суулар чыгарылган, эки айнек, өтө мощный болуп турган кези, досторум. Жакшы, печкасын көрдүңүздөр, өтө мощный экен. Анан панорама, мындай чыксаңыздар, шаар, айылдын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. Айылдын бурч бурчтары, досторум, көрдүңүздөрбү? Так, так, азыр кайсы свет жанбай калды? Полный эле жанып турат экен. Жүрсөңүздөр, эми мен оң тараптан баштай берейин, светтерин жандырып. Бул жак как холл катары кете берет. Мындай кылып туруп карасаңыздар болот, албетте эле. Өтө жакшы экен, досторум. Өтө сонун экен. Так, бул жак санузел, албетте эле, эң керектүү санузел. Спальный. Ну, жакшы, досторум, келесиздер, жашайсыздар, жакшы үй экен. Достор, колдон келишинче үй жөнүндө маалымат берип чыктым. Шагылдарды төшөп койгон, сонун болуп, курук болуп турат, суу чыгат. Эми жүрүңүздөр, мына жакта дагы бош орундуктары бар, көрдүңүздөрбү? Кийин тосуп туруп, бак кылып койсоңуздар болот. Ушул жактан дагы жакшы чыгат экен, байкасаңыздар. 10го 10, баары жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Так, нары жак ажаткана, ал жак түшүнүктүү эле. Мындай басып келсеңиздер дагы, бул жакта кенен кенен местолор бар. Мына. Бул граница эми, бул жагы мына фундамент. Фундамент менен границалар такталган. Мына. Ушул жерден үй бийик экен. Баасын айтайлы, достор. Канча десеңиздер, 69 миң долларга бул үй бааланды и түшүрүп берет. Ээсинин номерин жаздым. Өзү менен сүйлөшүп, ишти кыла бересиздер.